Бык. Бык. Ай, блин. Кунаажын көзүн сүзбөсө? Макал лакаптарбы, э? Ошондо бар ушул сөз, быктын кыргызчасы бар. Кандай дейсиз дагы жолу? Кунаажын көзүн сүзбөсө? Эсте калбайт экенмин. Бука жибин үзбөйт. Бука. И бул ушунча абдан жеңил сөз да, абдан жеңил сөз, бука. Уят болдум да сейчас, э? Жок. Биз только баштадык, э? Давайте. Бледный. Бледный, аппакай. Чын айтсам, бледныйды кыргыз тилинде укканымды эсте албай атам, балким, сөздү даже билбейм. Кубарган деп уктуңуз беле? Кубарган. Эмне, кубарып кеткенсиң? Кубарып кет. Букет. Букет. Муну билсеңиз керек, сүйлөшкөн кызыңыз барбы? Жок, ошон үчүн балким билбейм. Гүлдесте деп уктуңуз беле? А, гүлдесте. Блин, оңой бул деле, гүлдесте, бул деле оңой. Баня. Мончо. Муну каяктан билесиз? Кичи кезибизде бизде мончо бар болчу үйдө. Үйдө мончого барып чыктым, бирок мончо деп атабачык, дайыма баня дечик, бирок билбейм, эсимде калып калды да сейчас. Бинокль. Котормосу бар болчу биздин, оюмда даже жок даже, чын айтсам. Дүрбү. Дүргү. Дүрбү. А, дүрбү. Дүрбү. Биринчи жолу. Б же П? Б. Б, дүрбү. Болельщик, мен сенин Колдоочум. Мыңынмын. Билбейт экенмин, чын айтсам. Күйөрман, э? А, күйөрман. Блин, эң эле оңой сөз. Кыргыз тилинде эң сүйүктүү сөзүңүз кайсыл? Эң сүйүктүү? Айланайын, айланайын. Сонун азаматсыз, рахмат чоң.